Билерик. Аңгеме. Чыгарманы жазган Зина Кампасанова. Окуган, үн коштоп аудиолоштурган Эрдис Кыяз. Жаңыдан супа сала баштаган жайкы таң айылдын чоок ортосунда жайгашкан бак шактуу үйдө ый менен башталды. Ушул үйдө бүт өмүрүн өткөрүп келген айым Паша бүгүн түнү 82 жашында көз жумду. Короонун кең ачылган темир дарбазасынын сыртында тизилип турушкан эркектер байбиченин уулдары, инилери, кайнилери эле. Ар бири жаңы ак калпак, чапан кийишип, белдерин шайгур менен курчанышкан. Колдорунда жаңы бет арчы, аны менен көздөрүн басышып, киши келген сайын «Энем ой» деп өкүрүп жатышты. Айым Пашанын кыздары, сиңдилери, келиндери дагы ого эле көп болгондуктан маркумдун сөөгү жаткан боз үйдүн төрүндө эки-үч катар жайланышып зорго батышты. Алар да жаңы сарпай кийишип, баштарына чоң жоолукту арта салынышып, омоктуу олтурушуп, үнүн жасап ыйлап, эл көзүнө сүйлөттүү көрүнүүгө милдеттүү. Көңүл айтканы келишкендер кошоктун сөздөрүнө, мукамдуулугуна кулак төшөшүп, өз баасын берип кетишет. Бул күнү сөөк чыгарган үйдүн каржылык дарамети, ынтымагы, нарк насили элдин сынынан өтөт. Байбиченин кенже кызы Жазгүл суук кабарды түндө телефондон угары менен жолго чыкса да, таңга маал зорго жетип келди. Ал эже тайжелеринин катарында эң акыркысы болуп олтуруп, келгенден бери өксөгөн ыйын баса элек. Бул биринчи жолу башына түшкөн оор кайгы эле. Башына салынган жашыл гүлдүү чоң жоолугу, үстүнө кийген жаңы көк көйнөгү да апасын жоктотуп, жүрөгүн туз куйгандай ачыштырат. Жазгүл жана анын эжелери, тайжелери азага кийинишкен көйнөктөр менен жоолуктарды айым Паша байбиче көп жылдан бери жыйнап келаткан. Алыс жуукта жашашкан кыздар анда-санда бир келишкен сайын бокчосун ачып, өзүнүн өлүмтүгүнө деп чогулткан сарпайын көрсөтүүнү унутчу эмес. Бокчодо сакталган ар бир буюмдун аталган ээси бар эле. Бул көйнөктү мен өлгөндө сен кийесиң. Буларды тайжеңерге бересиңер. Муну болсо чоң келиниме, бул абысыныма деп кымбат баалуу кездемелердин оромдорун ага кошуп жоолуктарды бир-бирден көрсөтүп чыкчу. Атүгүл алмаштырып алышпасын деген ойдо кимге атаса ошонун ысмын кагазга жазып, ичине кошо бүктөп койчу. Алардан тышкары уулдарына атагандары, батага келгендерге себетке деп жыйнаган шуру, күзгү, атыр упа, чай пияла, аш кеселер, шайы жана пахта кездемеден жасалган белбоо, бет арчы сыяктуу майда чүйдө буюмдарда бир чоң баштык толо эле. Жаназа окуган молдого берилүүчү жайнамаз менен акча эң үстүндө турчу. Бул менин себим. Кемпир өлгөндө баары бокчосунан чыкпаса эл сөз кылат, дечү кыздарынын кулагына куя сүйлөп. Байбиченин уул кыздары эненин керез мурасын уга беришип, бышы кулак болуп калышса да, анын бир кымбат буюму гана кимге тиерин эч ким билчү эмес. Анын билегинде жаркылдап турчу нукура ак күмүштөн жасалган тоголок билерикти кимге ыроолорун өзү айтпагандан кийин суроого батынышкан да жок. Алар бала чактан бери апасы билеригин бир да жолу колунан чечкенин көрүшпөптүр. Айым Пашаны күйөөгө узатарда атасы бир төсүн Анжиянга айдап барып пулдап, өзбек зергерлеринен күмүш сөйкө, шакек, билерик, шуру сыяктуу жасалгаларды сатып келген экен. Атанын бул белегин айым Паша өмүрүнүн аягына чейин бапестеп жоготпой жана чечпестен тагынып өттү. Айрыкча толмоч билегине куюп койгондой жарашкан күмүш билерик көргөн көздү арбап турчу. Ага чегилген ашемдүү майда кештелер узак мезгилге сүрүлүп өчүңкү тартканы жана ажыдаардын башы кейиптенип кайкалай жасалган эки учу бул буюмдун кымбат баалуулугун билдирет. Кулагындагы селкилдеген сандыкча күмүш сөйкөсү, көйнөгүнүн тик жакасын төнөгөн күмүш тогоосу, колундагы билериги апасынын ажарын ачкан буюмдар эле. Мындай илгерки азем зергер жасалгалар айылдагы нарктуу байбичелерде да чанда гана учурайт. Кичинесинен эле сөйкө шуруга жакын чыккан Жазгүл апасынын билеригине бала кезден ашык. Кызынын сонуркосун байкаган эне да Мен өлгөндө сен аласың деп коючу. Бой жетип, алтын десе алтын, күмүш десе күмүш сөйкө шакектерди кош коштоп тагына баштаса деле, апасынын убадасы көңүлүнөн чыкпай жүрчү. Билерике эгедер болуучу күндү күткөн да эмес. Ким эле ата энесин өлүмгө ыраа көрсүн? Билерик жөнүндө сөздү апасы өзү козгоду. Акыркы жылдары тез тез эле сыркоолоп жүрчү Айым Паша байбиче алыс жуукта жүрүшкөн уул кыздары чогулуп келип калышкан күндөрүнүн биринде колундагы билерикти кармалап, анан Жазгүлгө күтүүсүз кайрылды: «Ушуну мен өлгөндө сен ал деп жүрчү элем, өлүм айттырбай келет. Азыр эле чыгарып ал». Жазгүл сүйүнгөндөн «Мейли» деп ашыга айтып, башын ийкегилеп да жиберди. Апасынын көңүлү үчүн: «Коюңузчу, албайм этпейм эле, өлөм деген каяктагы сөздү айтасыз да? Биздин бешенебизге узак жашаңыз, күнү күчүбүздү көрүңүз» дегенге шаасы да жеткен жок. Абийирдин бул үнүн бала кезден эңсеп жүргөн буюмга ээ болуу кубанычы басып койду. Эки колу билерикти көздөй кантип сунулганын да байкаган жок. «Сен чыгара албайсың, учтары катуу. Ме, сен чыгарып, колуна салып бер», деп эне чоң уулуна колун сунду. Агасы билерикти апасынын колунан сууруп алууга дити барбагандай козголгон жок. Башкалары да ооздорунан сөздөрү түшкөндөй, жертиктей тунжурашат. Өмүр бою билегинен түшүрбөгөн азем буюмун көзү тирүүсүндө эле кызына тапшырып жатканына иштери ачышкандай. Эненин экинчи жолку буйругунан кийин гана агасы билериктин эки учун күч менен жазып сууруп алды. Андан кийин аны Жазгүлдүн колуна кийгизип туруп, кайра эки учун капшыра бириктирип койду. Күмүштүн муздак, оор салмагын өз билегинен сезгенде келиндин бала кезден эңсөөсү канып, жыргай түштү. Кубанычы коюнуна батпай, ага жеңелерин, эжелерин жаадырай тиктеди эле, алардын кабактары салыңкы экен, көрөйүн деген көздөрү да жоктой. Иштери күйүп атат деп ойлогон Жазгүл ага этибар деле берген жок. «Ушул кызыңызды эле жакшы көрө бересиз», дешип, кичине кездеринде ага көп атаандашышчу. Кызынын сезимине дагы да эне ортоктош болду. Билерикке кошуп, ак пейилинен батасын берип, узун өмүр менен бактысын тиледи. 2 күндөн кийин апасы: «Меники өлө турган кесел эмес, балам, үйүңө барып тиричилигиңди кыл», деп берчүсүн бууп түйүп, Жазгүлдү жолго салды. Таксиде баратып келиндин эрмеги билерик болду. Жанында отурушкан сапарлаштарга байкатпай уурдана тиктеп, кумары кангыдай эмес. Али аялдык баралына жете элек Жазгүлдүн билегине шалкы келген күмүш билерик ары бери жылып, муздак жана оор салмагы менен көңүлүн кошо кытыгылайт. Аны менен кошо апасынын ажары, деми, жылуулугу өзүнө кошо өткөндөй, башкача бир жылуу сезимге балкып келатты. Апасынын көзү өткөнү жөнүндө суук кабар Жазгүлдүн артынан кошо жетти. Күтүүсүз кайгыга эсеңкиреген келин эң биринчи колундагы билерикти чапчыды. Муздак күмүш алаканын кызыл чоктой күйгүзүп жибергенсиди. Жоон билериктин карышкан эки учун кантип жазып жибергенин да билбейт. Колунан сууруп алып, дубалга күч менен бир урду да, боздоп боздоп ыйлады. Энеден ажыраган күйүтүнө кошул ташыл ага өзү себепкер болгондон бетер кечиримсиз күнөөсүнө жүрөгү канады. Көзүнүн тирүүсүндө эле колунан билеригин чыгарып алганы жакшы жышаан эмес эле. Кыз кезинен колунан түшүрбөгөн аздектүү буюмунан ажыраганда апасынын көңүлү бошоп, алдан тая түштү бекен? Беш көкүл бийкеч курагын, жигит сүйгөн жаштыгын, бала жыттуу келин доорун, очор бачар аялдык убактысын, байбичелик ооматын коштоп келаткан жан шерик билеригинен ажыроо эненин үлпүлдөп турган өмүрүн жалпы өчүрдүбү? Ушундай армандуу өкүнүч Жазгүлдүн күйүтүн ан сайын күч кылды. Эненин сөөгүн сууга алышаардын алдында жымжырт боло түшкөн көпчүлүктөн бирөө эс болуп: «Жазгүлдү үстүнө киргизгиле, коштошуп алсын. Ушул кызын башкача жакшы көрчү эле, өзү да аябай күйүп жатат бечара», деп жаны ачый айтты. Ыйлай берип алдан тайган келинди эки аял жөлөп таяшып, мүрдө жаткан көшөгөгө алып киришти. Бул учур Жазгүлдүн жүрөгүнө өмүр бою унутулгус болуп терең батып калды. Көзү тирүүсүндө карааны тоодой көрүнчү апасынын денеси секелек кыздыкындай чакан тартып, пендечиликке өз эрки менен моюн сунгандай керилип жатат. Бооздогон келин эми энесинен түбөлүккө ажыраганына ишенбей, анын жансыз денесине боюн таштагысы келет. Бирок каруусунан былкылдатпай кармаган колдордон бошоно алган жок. «Апа, кечир мени, угуп жатасыңбы?» – деп чыңырды Жазгүл, сыздаган үнү наркы дүйнөгө жеткидей болуп. «Мен ыраазы, кызым, мен баардыгына миң мертебе ыраазымын», – дегенсип көчүлөт эненин жүзү бир башкача тынч алып. Ошол азалуу күндөн бери бир нече жыл өттү. Жазгүл кийин соңку билерикти бир да жолу колуна тагынган жок. Апасынан өзүнө мураска калган дагы бир буюм арча сандыктын түбүнө ак жоолукка ороп катып койгон. Бул жоолук да энеге таандык эле. Көз жумгандан кийин мүрзөгө алып кеткиче жүзү ушул жоолук менен жабылып турган. Кез кез апасына кусаланганда жоолук менен билерикти алып чыгат дагы, аларды көзү тойбой көпкө тиктеп, кармалап, жытын искеп, кусалыгын жазат. Түтөгөндөй капкара коңгуроо чачтары жоолугунун чеке белинен ээ жаа бербей чыгып турчу апасынын ажарлуу жүзү, бала үчүн жүрөгүн төшөгөн мээрими, уккулуктуу үнү элестейт. Өткөн кеткенди эстеп, көңүлдүн бөксөсүн толтуруп олтурган ошондой күндөрдүн биринде 5 жашар кызы жанына айланчыктап: «Тайэнимдин билериги, мага берчи», – деди апасына жалоору итиктеп. Жазгүл аргасыз күлүп жиберди. «Кыздын көзү кызылда», – деп кайсыл бир даанышман тамай айткан экен. «Сага тагынууга али эрте, кызым». «Ай, мына мага чапчак экен, карасаң», – деп кызы билерикти чийдей билегине салганга шашылды. «Аны мен өлгөндө аласың». Жазгүл бул сөз оозунан кантип чыкканын өзү да байкабай калды. «Качан өлөсүз?» Кызынын балалык каалоосунун күчү айттырган бул сөзүн көңүлүнө деле алган жок, бирок өзүн өмүрдүн жаңы чегин аттаганын туйду. Билериктин жаңы мураскору чоңоюп келатыптыр. Тирүүлүктүн учугу ушинтип улана берет тура. Качандыр өмүр дүйнөнүн дагы бир эшигин ачаарын ойлоду Жазгүл. Ошондо ал ушуга чейин ак жоолукка аярлап ороп, арча сандыктын түпкүрүнө бекемдеп катып жүргөн эне мурасы күмүш билерикти алып чыгат да, кызына сунат: «Бул сеники». Бул сөздү айттыруучу кудурет күч балдарын жанындай сүйгөн мээрбан энеде гана болот. Аңгеменин аягы.